Жаңыл, Мадина, тургула, сага кечки зорго саат. Мен жебеймин. Мен апамды сагындым. Мага апамды таба бергиле. Асылым, жарыгым апам, инилигимди мага таштап кеткенден бери апа ордуна апа болуп көп кыйналдым. 15 жашымда турмуштун оор түйшүгүн көрүү мен үчүн абдан эле кыйын болду. Курбу кыздарымдын апаларын эркелеткендерин айтып калганда, аргасыздан сиз жөнүндө эки ооз сөз айта албай, көзүмдөн кылбыраган жашты араң жашырдым. Үйдөгү нан жабуу, инилеримди жууп тазалоо, баарысы менин мойнумда. Быйыл бүтүрүүчү класс болгондуктан, тесттик даярдыкка, сыноолорго да катыша албай жатам. Аны мугалимдер да түшүнүп, мени аяшат. Сабактан көп калып, жакшы бааларга да жетише албай жатам. Бирок бул үчүн сени күнөөлөбөйм, апа. Сени да түшүнүп турам. Кээде сизди ойлоп, түнү бою ыйлап чыгам. Сен да бүтүн жылды, бүтүн элди бизи деп иштеп жүрөсүң. Сенин да келишиңе аз калды, алтын апам.